Жаман сөз менен урушпаңыз. Камера жазып. Хорошо? Анан өзүңүздү өзүңүз коесуз. Эшиктин алдына барып калдым. Анан эй, той чыгып азыр Свердловский РОВДдан, Бишкек ГУВДдан балдар келмейинче күтүп турабыз. Алар келсин, алардын колуна тапшырып беребиз. Макулбу? Болду. Тапшырып беребиз да, кеттик, болду. Биздин иш ошол менен. Эч кимге тийбей жок, сокпой жок. Тынч, тихо. Тетиги кыргыз кыздардан бул жака алып чыгып салбайсызбы? Тетиги ал кыздар. Эме, кыздар тик комнатада. Бери карап тур, мына баягы. Биякка келгенде уялбаган караганда уяласың. Бери карагыла, бери карагыла. Бери карагыла. Жаман сөз менен урушпаңыз. Камера жазып. Хорошо? Анан өзүңүздү өзүңүз коесуз. Эшиктин алдына барып калдым. Анан эй, той чыгып. Азыр Свердловский РОВДдан, Бишкек ГУВДдан балдар келмейинче күтүп турабыз. Алар келсин, алардын колуна тапшырып беребиз. Макулбу? Болду. Тапшырып беребиз да, кеттик, болду. Биздин иш ошол менен. Эч кимге тийбей жок, сокпой жок. Колуңар тийбесин. Болду, балдар. Балдар, тынч, мен балдар. Болду, сөгүнбөлү. Тынч, тихо. Тетиги кыргыз кыздардан бул жака алып чыгып салбайсызбы? Тетиги ал кыздар. Эме, кыздар тик комнатада чыга. Алып чыгып, алып чыгып. Еще там, в конце еще есть. Кыздар, Акырын айтып атам. бери карагыла. Кара бери. Ата энеңерге айткыча карагыла бери. Ата энеңерге айткыча карагыла. Карабайсыңар. Официант болуп иштейбиз. Ошо карабайсыңар, кана. Мондай кийинбейби? Эмне ары карап атасың? Так, карагылачы, тааныш кыздар чыгып калабы? Эме, Көпчүлүгү. Ооба. Жок, тааныш кыздарыбыз бар бекен, көрүп алалы да, байке. Байкелерин тааныйбыз бүт баары. Э, чукчуңду дейм кыз. Чоң чачың карап койчу, көрүп коеюн. Кытайлар кантип айтпайт? Өзүңөр намысыңарды өзүңөр коргой албагандан кийин кантип эмне кыргызда калбадыбы силерге кетпей? Мондай кыздарды көрүп туруп, монча байкелериңер, атаңар эртең кишилер ыйлайм деп атат, эй. Кандай бул, эй, айтып түшүнсөңөрчү. Ыйлап турасыңар бул жерде калып эле. Апаңардын сүтүн эми ак сүтүн актайын деп жүргөн кыздар ушинтесиңерби, айланайындар? Блин, меня закончили. Эме, мына азыр мен Күндүзү окууга барасыңар, айчырандай жасап. Сессияга акча керек болуп атат да барыңарга, э? Э, канча кыз бар, канча кытай бар, айтып коесуз? 22 кыз, байке. 17 кытай бар. 17 кытай бар. 17 кытай турат. Анан балдарга айтабыз, Тилек байкелерге айтабыз да, келгиле деп, жанагы тапшырып коюп кетейин деп. Да. Не стесняйся, сюда смотри. Да, смотри. Владимир Борлов. Еще раз в камере был, это ханам. Объясни всем. 不是，他还要找一个一个来照啊。 Бул жерде бүгүнкү күнгө чейин бизге Бишкек шаарынын тургундарынан бизге көп кайрылуулар, арыздар түшкөн да. Ушу караоке клубтарда кыздарды алып келип, ошол бузукулук жактарга алып кетет деген да. Мына ошолордун бири бүгүнкү күн ушул караоке клубуна келип, Кыргыз чоролор коомдук бирикмеси иш жүргүзүп атабыз. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, канча 22 кыз бар экен. И канча? 17 кытай. 17 кытай жараны бүгүнкү күндө табылды да. Эми булар караоке деп, ошол караокенин алдына жамылып алып туруп, ошол сойкулук жактары болуп атат экен да. А бизде меморандумдар түзүлгөн. Буга чейин дагы бир нерсе, бир топ иш чараларды кылганбыз. Мына Ички иштер министрлиги менен, УКМК менен ошонун негизинде бүгүнкү ишти жасап жатабыз да. Эмненин негизинде ошол көрүнүштү ошого ишенем деп айтып атасыздар? Бул жерде негизги түпкүлүгүндө бул кыздар дагы биздин бир кыргыздын баалуулугу. Мына негизи кыргыздар кыздарды абдан сактап келген, биздин ата бабаларчы. Бул кыздарды мындай жорго аттарга мингизген. Мына бүгүнкү күндө момундай иштерге барып туруп, биздин келечекте тукумубуз эмне болот? Улутубуздун келечеги эмне болуп атат? Мына бүгүнкү күндө биздин ушул көйгөй өтө тынчсыздандырат да. Эми бул биздин иш чаранын башталышы. Бизде дагы башка жактардан алынган көп маалыматтар бар. Ошол укук коргоо органдары, мамлекеттик органдар менен биргеликте мындан көптөгөн иш чараларды кылабыз. Мыйзамдарды кабыл алганга Жогорку Кеңешке кайрылабыз. Мына жерде 17 кытайга 19 официантка деп айтып аткан кыздар жүрүшөт. Кыздардын сөзү боюнча булар официанткабыз дейт, бирок мында баары сакталат. Эй, жигиттер, бияка келгилечи, келип жүрүң. Он приехал, вдруг кажи пьяный, если помоги домой. 我就用那里找孩子来了。不是，我生的пьяный，那我生他说也是пьяный了，他他们给他们我生。 А где друг? А? Он домой生пойми пьяный. Кому пришел? А? Кому он пришел? А? Кому он пришел? 啊，你怎么来的？是跟谁来的？开车过。开车过来，我马上来上也来，我没事。中国上中国路桥。 Вот смотрите, все вот тут вот, да, вот все мужчины. Нет, они все в возрасте, да? Вот с какой целью они пришли сюда? Девушки все молодые, а вот пришли сюда, вот смотрите. Вот мужчина пожилого возраста. А? С какой целью вы сюда пришли? Зачем вы пришли? А? Что он говорит? А? Что он говорит? 我跟你说，我现在我的钱包想让他们给我拿走。我在门口，我没进来，没进来，没进来。哎，我是在门口，我们两个买东西的，我们到这边买烟去了。他把我东西全部掏走了，我现在不知道怎么回事。哎，哎呦，哎，我们找人呢，我们三个在一起。Сасый баштады. Э,你们这样子不好。 Это где было? На улице или здесь? 我们在外边，我们在外边。 Это на улице. 我们找人呢，我们在外面。Сот. Райондук сот. Бул кишини үй камагына чыгарган. Мына көрүп атасыздар, булар үй камагында дагы эмне иш кылып атат? Мына ошо үчөөнүн бирөөсү ушул экен. Мына турат бул жерде, кайра ачып туруп, кайра иштетип атыптыр. Ушундай маселе менен камалды беле? Ушул эле маселе менен кармалган. Жанагындай притон ачканы үчүн, э? Ооба, притон ачканы үчүн. Кара, менин кагаз эмес беле, сүрөттөрү. Алло. Келбей жаткан балдар, ошол үчүн чалган. Азыр жаңы келишти, жакшы болду, мына эми чыгып калышты. Жакшы болду. Товарищ был осужден Свердловским районным судом за открытие притона. И сегодня он свободно здесь, как хозяин, 我不是老板，我不是老板。 организовал второй притон. Так получается? Переведите, пожалуйста. Он говорит, сейчас я не начальник. 我不是老板，你们去看纸账嘛，你们去看纸账嘛，我不是老板。你们去看纸账。Он сейчас говорит, что он не начальник. Он сказал, начальник. А зачем он сюда пришел? Зачем он сюда пришел? 我是来玩的。 Он приезжал, тоже когда пить караоке поет. А, петь хочет, да? Он сказал. Петь хочет. Хорошо поет, да? Нет, я вам официально заявляю, что он здесь сейчас сегодняшний день является администратором. Он врет нагло. Он администратор. Да. Как зовут? Как зовут его? Как зовут его? 随便说一个而已，你说。 Джима. Джима. Джима, по-китайски как? Джима. Джимчи? 随便，中国名字随便叫一个吧。 Как зовут? По-китайски. Джима. 他说。 Geldi уже балдар келишти. Ну давай, киргиле ичине. Чем он занимается в Кыргызстане?